Buğday egişipti. Ekö birgeleşip buğday egişip tülkü bolsam жайлауға кетеді. Жайлауға қымыз ішпесем болбойт, башым ауыройт. Деп жалқауланып көлде ойнағаны жайлауға кетіп қалады. Құмырсқа болса, емгегін өзі суғарып, бұдайларды орып, жинап, өзі атқарады. Ошентип түлкі жайлаудан келе жатып, үйге бұдайды көріп, мен құмырсқаны алдабасам болбойт окшойт деп ичинен кымылдап, құмырсқа. Экөөбүз буну бөлүп убара болбойт, экөөбүз жарышалы. Ким артта калса, ошонубуз куруп калалы дейт. Анда құмырсқа жарышат. Жарышканда атта құмырсқа қайда қалды екен? Мен келдім окшойт биринчи. Ой, эмне карап турасың? Ой, сен качан келдің? Мен келгеним качан? Seni күтө берип эрип кеттим. Мен мындан кеч калдым деп құмырс түлкү жалкоолугуна наразы болуп калыптыр. Құмырсқа өзүнүн жыйнаган эгиниге ээ болуп, кампасына келе. Ой, сенин дегениң эмне? Үңкүргө киребиз. Үңкүрдө чээлде уктап, жаз келгенде кайра чыгабыз. Ачка кыш бою кантип уктайбыз, досум? Ой, таманыңыздың майын соруп жата беребиз. Төрт таманыңыздың майы болғанша жаз да келип калат. Кайдагы май? Ой, досум, сенин таманыңды чыңдап эле чаңдан башка эчтеме жок экен. Ырас эле. Досум, койчу бу жок тамашаны. Аю uykuga kete berdi. İt köpkö kara bolduğunda аю olmasından gözü жетip kara basıp gitti. Birbirine vuruşak. Gülördüm beni de karayan canına. Ulu balas gel varzdan. Gülün çıkını alıstan sesip şakmak onu kaldı. Türkü de kolotun canın yetek gelin sonra sesip pantip parma basar dek. Avun öyle tüyünün tarafın tüyünü gelip oturdu. Adakan? Oğuzda koraz. Soğuş bitip uruşkanlar jaraştı. Beni sizge elçi kılıp cana düştü. Bundan keyin hayatta kanatsızlar türküden ele ortbayla koysun. Daraktan düşür, bir kucaklaşıp eldeşmeyle. Horoz takın ün katkan yok. Otura verip. Oy, sen kanday korozsun. Türküler menen kanatlı olan üy hayvanatlarını uşintip dostluğun kabul alasın be. Horoz dağı dele ukmaksan bolup otura verip. Duyuş dostum, şaşıl. Başkalarına da başım gerek. Деп дарактан башын караса колос күйлөйүн деп жаткан экен. Элдешели десең, мунун жакшы. Сени мага жөнөтүшкөнү абдан мени кубандырды. Кучакташат элем. Бирок сен менен дагы те алыстан жактан жүгүрүп келе жаткан эки чоң ит дагы кучакташкысы келе жатат экен. Ошолор дагы келсин, бирге мен дагы түшөйүн, бирге төртөөлөп кучакташып элдешип алалы. Çok, unutup kalmazsın mı? Benim bir manevi işim var hele. Деп качып жөнөп, хороз болсо түлкүнүн алдаганына кубанып кала берет экен. Dilek Kutman dosuna telefon çaldı. Деп суроо узатты. Жооп берген адам Кутмандын апасын көрдү. Үнү жоон, жашы улуу, чоң эле аялдай туюлду. Ошондой экенин билип туюп турса да, Тилекке бербестен туруп, Bu kim? кеп сурап жатканынан адегенде уялбады. Сизге ким керек? Деген алиги улуу адам. Анын мынтип сиз дегени бала үчүн жүрөгү жарыла жаздагандай туюлатып толкунданды. Кызык түшүгө деп ойлоду ал. Мен бала болсом, анан мен сиз дегени кандай? Макман çapkınlar. Dedi Dilek çыңkылдап.
башым агып жатат эле. Siz kim bolosuz? Эмне деп коеюн? Мен Кузмандын апасымын. Сидек эми гана өзүнүн улуу адам менен телефондо осол сүйлөшүп жатканынан уялып кепти сөзгө сөздүк болуп отурду да